Баарыңарга салам! Бүгүн биз клиенттердин жана алардын кызыктай болгон жоруктары менен сүйлөшмөкчүбүз. А чё клиенты, клиенты? Таксистердин арасында эле кызыктуу адамдар толуп го. Ооба, андайлар толтурат. Аны моюнга алыш керек турат. Мына, мисалы үчүн, мен чайдан куйган кайнене. Ассаламу алейкум! Кандайсыз, байке, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз? Могу СУМ жака болобу, байке? Ооба, болот. Иштериңиз болуп атабы, жакшы элеби, байке? Иштер болуп атат, кудайга шүгүр. Суук келди, элдин баары такси заказ берип эле калышты. Эч ким маршрутка отурайын деген ой жок, кудайга шүгүр. Могу негизи таксисттер болуп кеттиңер, байке. Ооба, эми бирок сен ойлобо, братишка, мен таксист экен депчи. Негизи такси бул жөн эле мындай эл менен баарлашып турайын деп эле такси айттым. А так мен өзүм бизнесменмин да. Койчу, братан, мондай бизнесиңер болсо, могу көчөдө такси айдап жүрө белеңер, братан? Ишенбей элесиң. Ишенбей элем, братан. Кантип ишенейин эми? Могу такси айдап жүрсөңөр, бизнесменмин дейсиңер еще. Эркекче, братишка, бизнесим бар. Ама мен просто аяктан тажаганда такси айдап, мындай эс алайын деп. Ишенбей элесиң. Ишенген жокмун, братан. Көрсөтөйүнбү? Көрсөт, братан. Все, давай, айдайбыз. Все, укам, сүйлөштүк, укам, сүйлөштүк. Азимхан Рахатович, возьмите, подпишите, пожалуйста. Доброе утро. Доброе. Ваш кофе, вас ждет инвестор. Ой, рахмат. Мына, иним, бул менин бизнесим, көрдүңбү, э? Көрдүм, байке, көрдүм. Толтура штат сотрудниктери иштейт, өзүң көрүп тургандай. Ишендиңби? Эми ишендим, байке, эми ишендим. Все, давай анда таксинин акчасын төлөп кой, сенден 195 сом. 195, 200 экен да, байке. Мына, кармап турсаң. Мына мелочтар бар эле да, иним, без обид, жок экен деп кой, э. Хорошо, байке. Ну, кофеңизди ичип коеюн анда. Жок, рахмат. Все, давай, көрүшөбүз, э, давай. Ассалам алейкум, чоң рахмат, кош келипсиз менин компанияма. Бул негизи менин бизнесим, бул жөн эле хобби да. А так мен негизи основной таксистмин, байке. А, да ну, Ооба. вообще что-то не верится, что ты таксист. Вообще не похож на таксиста. Серьезно, я не похож, что ли? Да, не подумал. Что, серьезно, что ли? Жок, байке, мен таксистмин, ишенбей элесизби? Ну, докажи тогда. Вон, брат, кадимкидей эле таксист. Че, веришь? А ты не верил. В общем, өзүңөр түшүнгөндөй, мен жеке бизнесим бар. А эмне анда таксист болуп жүрөсүң? Эми кандай десем, мен негизи үч аялым бар да. Анан аларды багыш үчүн мындай бизнесте эле жардам бере албай калат кээдечи. Таксовать эткенге туура келип калып атпайбы. А, анда төртүнчү аял керек жок беле? Мен, например, биринчи аял болуп көргөм, вообще жакпай калды. Кир жумай, үй жыйнамай, тамак жасамай. А тут төртүнчү аял болуп, бир жумада бир келет. Гүл, белек, ресторан. Ну, здесь ничего такого хорошего нету. Вот я, например, третья такалка бизнесмена. Я так устала от этого. Хочется такого домашнего очага, уюта, детей. Я так устала вот ходить по клубам, тусоваться, одеваться, шопиться, с ним еще летать в Дубай. И это так ужасно. Так ужасно без этого жить. Блин, хорошо, что я такалка, да? У меня есть две квартиры, машины. И есть человек, который все решает. Байке, что случилось? Да не беспокойтесь, сейчас я разберусь, все нормально. Документ болгондон бияк эрежени бузуп атпайсыңбы, баягы постоянно ушинтип бересиң. Сүйлөшкөнгө болбойт, тарт колду, тарт колду. Протокол түзөбүз да, лучше кет нары жактан. Байке, какие-то проблемы? Чоң кыз, проблема менде эмес, вот таксистте проблема. Ой, сейчас я решу. Алло, Диана, привет. Привет. Ты можешь, пожалуйста, поговорить с гаишником? Да, конечно. Дай трубку. Мгм. Давай. Поговорите, пожалуйста. Алло, угуп атам. А, все хорошо, байке, понял, понял, все. Чоң кыз, сиз менин машинама отурат экенсиз, а сен болсо праваны эртең алып кет, чоң кыз. Байке, байке. Байке, токтосоңор, эй. Кеткиле, хорошо, праваны таштай кеткиле хотя бы, эй, байке. Анда эмнеге келдиң бияка? Ну, потому что мне нравится. Вот күнүнө таксиге мен 2-3 миң сом коротом да. И вот вообще таксисты аябай чыдамкай адам болушат да. Да, это точно. Ну что там, главного героя убили? А, нет, пока еще. Прикинь, у него, оказывается, еще и друг маньяк. Ну ладно, вы пока смотрите, а мы продолжим. Шайлоого барасыңарбы? Да, буюрса барабыз го, байке. Кимди шайлайсыз? Медеровду деп атам. Медеров? Да. Мол, Медеровпу? Волчара, коррупционер. Зачем за таких голосовать? Жакпайт мага ушундай. Коюңузчу. Вор есть вор. Анда Соронованы шайлайт окшойбуз. Соронова, Медеров, бир шайка. Столько денег наворовали. Нельзя таким доверять. Да? Конечно. А сиз өзүңүз кимди шайлайын деп атасыз, байке? Менби? Мен Кадыр Капаровду шайлайм. Жагат мага ушул жигит. Шайлоого барыңыз, туура тандоо кылыңыз. Кичинекей маалымат, информация сизге. Чоң рахмат, ийгилик. Мейлиңиз, байке. Келтирет турбайбы бул байкеңер? Негизичи, мобу Капаров жөнүндөчү көп тамашалап эле койбойлубу я. А то жанагы досу бар го, Пашиев деген, ошол укта камап коет экен деп уккам да. Вообще депутаттар мындай кызыктуу адамдар болушат да. Мындай сен үчүн күйөм, сүйөм деп айтышат, анан мен менен жашачы десең, сразу качышат. Вообще не понимаю, к чему это все. Эмнеге качып кетишет, эй? Эй, бирок мен ушуну түшүнбөйм да, биздин депутаттардычы. Эй, могу, мисалы үчүн, токолдоруначы сүйүү, мындай сүйүүнү арнайт го, машина алып берип, квартира алып берипчи. Эй, андан көрө ошол сүйүүңдү мекенге арна, туурабы? Эй, мына элестет, мисалы үчүн, угуп атсыңарбы? Мисалы үчүн, мынакей токолдоруна квартира алып берет, машина алып берет. Эй, андан көрө мугалимге мына машина алып берип кой. Эй, мыкты кызматкер эжекеге шуба алып берип кой. Эй, мотивация да, туурабы? Жин иштеп баштайт да, туурабы? Анан кийин, эй, мына ушуну деген мекенге сүйүү деп коет. Эй, анан кийин биз айтмакпыз да, элчи. А, мына депутат молодец, эй. Алдыгы 24 мугалимди ухаживать этип жүрөт депчи. Ооба да. Өлмөк, эй. Элестет, анан 24-үнү детей сделал десең. Э, койгула эми, политиканы азыраак кылалы. Лучше барып иштейли. Ансар. Ооба. Все, давайте анда. Эмки жумада жолугушкучу анда. Давайте келе. Давайте. 200 сом барбы бирөөдө? Салам алейкум. Алейкум. Попуткабы? Ооба. Сен сүрөттөн караганда красавчик турбайсыңбы? Артка отур. Отура бер азыр. Ассалам алейкум, байке. Алейкум. Алейкум. Попуткабы, байке? Ооба. Сен красавчик, артка отур. Сен капета суук, алдыга отур. Здрасте, байке. Привет. Все, как я просила, да? Конечно. Баары сен айткандай. Артта эки красавчиктин ортосуна отуруп барасың. Пожалуйста. Спасибо. Попутка. Кыялыңызды ишке ашырабыз.